Özünüzdürge jakşı belgili bolganda bugün 16-cı 15-16 sentyabrda ötkön jılı mamlekettibiz ötü Баткен жергесинде каргашалуу окуялар болгон. Ошонун негизинде азыр мына бир жылдыгы болуп калды. Бул жерде биздин бир нече ондогон аскер кызматкерлери, жай тургундар каза болушкан. Булардын баардыгы ошо мамлекетибиздеги чечилбей жаткан чек аранын кесепетинен болуп, ошол биздин коңшу мамлекетибиз биздин мамлекетибизге кол салгандыгы негизинде болгон. Мына эми ачыгын айтып коюш керек, мен ошол мамлекеттик чек араны демаркациялоо, делимитация комиссиянын төрагасы болобун. Ушуга чейин биз коңшулар менен ушул маселенин баардыгын тынч жол менен жакшылык менен чечейли деп аракет кылып келгенбиз. Дагы деле ушуну аракет кылабыз. Кыргызстан мамлекети урматтуу президентибиздин көрсөтмөсүнүн негизинде баардык маселелерди чек ара маселелерин тынч жолу менен жакшылык менен сүйлөшүү жолу менен чечүүгө бизди багыттап отурат жана ошол боюнча аракеттерди жүргүзүп атабыз. Бирок ошол эле мезгилде айтып коюшум керек, биздин мамлекетибизге өткөн жылы агрессия болгондугу бул анык, чын жана мындан ары андай агрессияга биз жол бербейбиз. Мен ошол комиссиянын төрагасы катары айтаар элем, ушуга чейин бизге биздин коңшубуз Тажик Республикасында биздин мамлекетибизге чек ара дооматын коюп келишкен, территориялык дооматтарды коюп келишкен. Биз ал территориялык дооматтарын ар дайым жооп берип келгенбиз, эч кандай территориялык дооматтар болбош керек деп. Биз жакын күндөрдөн бери жаңы документтерди таптык. Ошол документтердин негизинде биздин кыргыз мамлекетинин көптөгөн жерлери ушу Тажикстанга өтүп кеткендигин биз билебиз жана ошону тактап юридикалык тарыхый документтер менен тактап бере алабыз. Ошонун негизинде эгерде биздин коңшу мамлекет биздин Кыргызстанга койгон территориялык дооматтарынан баш тартпай турган болсо, анда биз өзүбүз юридикалык жактан ошол коңшуларга территориялык дооматтарды биз коебуз. Жана биздин күчүбүз дагы, мүмкүнчүлүгүбүз дагы жетет өзүбүздүн ошол мурдатан тарыхый мезгилдерде мындан бир нече ондогон, керек болсо жүздөгөн жылдар мурда ошол коңшуларга өтүп кеткен жерлерибизди кайтарып алууга толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошондуктан мен дагы бир жолу эскертип айтып кетейин, кыргыз мамлекети, кыргыз өкмөтү, президентибиз баш болуп чек араларды тынчтык жолу менен чечүүгө биз багытталып отурабыз.